Ош бирим телеканалынын эфирдик убактысына ош бирим жаңылыктары улантат. Студияда мен Абай Нурбашевиков, алгач күндүн маанилүү жаңылыктарынан кыскача түрмөк. Ошто улуу жеңиштин урматын утурлай тынчтык маршы өткөрүлдү. Көпчүлүккө белгисиз болгон коомдук жөө жүрүш тургундар үчүн күтүүсүз жол тыгынына алып келди. Ош шаардык кеңештин депутаттарынан түзүлгөн туруктук комиссия бүгүн калаанын балдар бакчаларын кыдырып, алардын санитардык абалы менен таанышып чыгышты. Полоткхан азаттык үчүн күрөшкөн тарыхый инсан, анын аты бир гана тарыхта калбай, ар бир кыргыз урпагы менен бирге жашоосу керек. Элдик чыгармалардын орду бөксөрүп, жаштар арасында өз кадыр баркын жоготуп баратат, бирок маселени чечүүнүн жолу бар. Эл аралык ислам кайрымдуулук уюмунун төрагасы, Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысынын гуманитардык маселелер боюнча атайын өкүлү Абдаллах Маттук Аль-Маттукту президент Алмазбек Атамбаев кабыл алды. Жолугушууда Кыргызстан менен Кувейт мамлекетинин ортосундагы кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүнүн перспективасын талкуулады. Ошондой эле Кувейт эмиринин кеңешчиси менен Жогорку кеңештин төрагасы Асылбек Жээнбеков да жолукту. Төрага Кувейттин улуттук ассамблеясы менен парламенттер аралык кызматташтыкты өнүктүрүүгө даярдыгын айтып, Кыргызстан Кувейттин ар тараптуу колдоолорун баалай тургандыгын кошумчалады. Жолугушуу учурунда жакын арада Кыргызстанга Кувейт тараптан техникалык жардам келери маалымдалып, төрага меймандарга алардын бул тартуусун ыраазычылык менен кабыл алаарын белгиледи. Бүгүн Ош шаарына улуу жеңиш урматын утурлай тынчтык маршы өткөрүлдү. Ата мекендин согуш ардагерлерине сый урмат көрсөтүп, жаштарга жеңиштин бийиктигин түшүндүрүү максатында өткөрүлгөн иш-чарага шаардагы бардык мекеме ишканалардын өкүлдөрү катышышты. Ошол эле учурда көпчүлүккө белгисиз болгон коомдук жөө жүрүш тургундар үчүн күтүүсүз жол тыгынын алып келип, аймакта оор кырдаалды да жаратпай койгон жок. Теманы кененирээк кийинки сюжеттен көрүңүздөр. Шаарды эртелеп дүрбөлөңгө салган бул узучу тескерсинче элди тынчтыкка, бейпил жашоого үндөгөн коомдун үнү. Шаардагы Рыспай Абдыкадыров атындагы филармониянын жанынан башталган жөө жүрүш борбордук аянтка чейин уланып, тургундардын көңүлүн өзгөчө бурду. Борбордук Ленин көчөсүнө кирүүчү автоунаалардын баары токтотулуп, көчө жеңиш ураанын чакырган жарандарга толду. Бул тынчтык митингинин катышуучулары борбордук аянтка топтолгон соң, улуу ата мекендик согуштун урматы үчүн ардагерлерге таазим этилип, бүгүнкү жыргал заман үчүн кашыкканы калгыча күрөшүп курман болгондор эскерилди. Улуу жеңиштин баасы миллиондогон адамдардын өмүрүнө тургандыгын баарыбыз жакшы билебиз. Согуштан кайтпай калган уулун, бир көрүүгө зар болгон эненин, атасын сагынып куса болгон баланын, бешикте калган наристенин жытын искей албай калган кан майданда курман болгон жоокердин арманын эч нерсеге салыштырууга болбойт. Өзгөчө эрдик көрсөтүп, ата мекенди немес фашисттик душмандардан сактап калган наталар бүгүнкү күнү Ош шаарында 26 санда гана калган. Андыктан алардын арасынан Белоруссияда эрдик көрсөткөндөрү үчүн 70 жылдыкка карата атайын Беларусь өлкөсү тарабынан медалдарга татыктуу болушту. Коомчулукка бүгүнкү жыргал турмушту арнап, согуштун оор кыйышын жүрөгү менен сезип, көзүм менен көргөн ардагерлерге таазим. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты ушундай. Дүйнөдөгү бүгүнкү тынчтыкка алып келген биздин ардагерлерибизге атак жана даңк. Урматтуу бүгүнкү тынчтык маршына катышуучулары, сиздер менен биргеликте Ош шаардык кеңештин депутаттары дагы биздин улуу ата мекенибиз согуштун ардагерлерине башыбызды ийип таазим этип, мындан ары согуш болбосун, мамлекетибиз өнүксүн, өнүшсүн. Биздин ардагерлерибиздин ар жыл сайын катары сүйүлүп баратат. Ушул болгон күч аракетибизди ушул ардагерлерибизге жумшап, ушуларды урматтап, сыйлап, кадырына жетсек. Жаштар, бийлик өкүлдөрү тарабынан көрсөтүлүп жаткан камкордук, сый урматка ардагерлер дагы терең ыраазы. Алардын негизгиси дүйнө жүзүндө тынчтык болуусун гана тилешет. Согуш болбосун, согушту көрбөсүн, жаштарыбыз бакыт турмушта жашасын.
Бул жеңиштин 70 жылдык мааракесине карата өткөрүлгөн иш-чаранын башталышы гана. Алдыда майрамды турлай дагы өзгөчө салтанаттар уюштурулат. Бирок алардын баары азырынча жашыруун сыр. Мына саналуу күндөр калды. Жакында биз ушул Улуу Атан мекендик согуштун 70 жылдыгын белгилейбиз. Тилекке каршы мына барган сайын биздин ушул согушка катышкан ардыкерлерибиздин азайып кеткендиги болуп атат. Мына быйыл Кудай буйруса 9 майда кичине мындай бир купия сыры болуп турсун. Колдон келген жардамдарды ошол быйыл көрсөтөбүз. Тынчтык маршы шаардагы бардык мамлекеттик мекеме ишканалардын өкүлдөрүнүн, окуучу студенттердин катышуусунда өткөрүлдү. Биз баарыбыз тынчтык үчүн Улуу Атан мекендик согуштун урматына карата өткөрүлгөн мындай кеченин жогорку деңгээлде уюштурулуусу чындыгында жакшы жашан. Бирок күтүүсүз жерден уюштурулган бул кече көпчүлүк жарандар үчүн оор жагдай дагы жаратты. Ордолуу Оштун бир бөлүгүндө тынчтык ураанын сүрөгүн жарандар салтанаттуу жөө жүрүш менен уарылса, шаардын Рыспай Абдыкадыров атындагы көпүрөсүндө Курманжандатка көчөсүндөгү болуп көрбөгөн унаа тыгына бир топ жарандардын жумушун артка тартып, айдоочулар бир саатка чейин жол тыгынан чыга албай уара тартышты. Ушун зарылчылыгы барбы азыр бүгүнкү күндө баардык иштен кечигип атат. Эгер жасаса мындай план ченемдүү знактарды коюп, мына азыр саат мынчадан мынчага чейин жабылат деп алдын ала 2 күн 3 күндөн мурун айтыш керек да. Азыр баардыгы мына саат канча болду? Саат 9'dan 5 мүнөт өттү. 8'ден бери турабыз мына ал жерде. Эмне зарылчылыгы бар? Бул эмнени берет эми? Мен вообще түшүнбөдүм ушуну. Биз эртең менен саат 8:30 туруп, эжемдин баласы бар эле, баласын больницага алып баратканбыз. Анын азыр ушул шаардагы авто тыгынынан кийин ал уже жөө кетишке мажбур болду да. А мен саат 9'га жумушка барышым керек эле, уже саат 9'дан өтүп атат. Эмнеге ГАИ мына жолго койбойт, поворотко турабы, предупреждение берип? Мен 9'га почтовый киришим керек эле, азыр мына саат канча болуп атат? 9'дан өтүп атат. Бул жерде дагы 2 саат турабыз азыр биз. Вообще ошо бардак болуп кетет барган сайын. Биз турабыз мына 1 сааттан бери турабыз ушинтип, элдер күшүп кетти, баары жок элдер иштен шашылып, биз турабыз мынтип. Чындыгында мындай кырдаалдын түзүлүшүнө ким күнөөлүү? Жеңиш урматы үчүн тынчтык маршын туура деңгээлде уюштурбагандарбы же жол кыймылын алдын ала иретке келтире албаган майы кызматкерлериби? Айтор ким болсо да, жалпы коомдун шартындагы көзөмөлгө алса болмок. Гүлмайрам Рахманбердиева, Шаршен Шайымкулов, Ош Бирим жаңылыктары. 1986-жылы 26-апрель күнү Украинадагы атомдук электр станциясы жарылып, бүткүл Советтер Союзунун элин кайгыга салган. Радиоактивдүү заттын таркалышынын айынан миңдеген адамдар мерт кетип, кырсыктын кесепеттерин жоюу үчүн Кыргызстандан да бир нече адамдар барган. Бүгүн ошол апаатта кызмат кылгандар Украина мамлекети тарабынан берилген Чернобыль апаатынын баатыры деген орденге ээ болушту. Аны Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаев тапшырып, жергиликтүү бийлик колдоо көрсөтүүгө ар дайым даяр экендигин билдирди. Уюштуруучулар Чернобыль апаатынын катышуучуларынын урматына 24-апрель күнү атайын салтанаттуу иш-чара болуп тургандыгын билдиришти. Биздин Ош шаарыбызда Чернобыль апаатынын ликвидаторлорун сыйлоо аземи өттү. Ал сыйлоо аземинде бул Украина мамлекети тарабынан атайын Чернобыль батыры деген орденин күбө болуңуздар, мэр Айтмамат Тентубаевич тапшырып 11 Чернобыль апаатынын ликвидаторлоруна Чернобыль батыры деген ордендерди тапшырылды. Чернобылистер 86-87 жылы кызмат кылган болгон чернобылистерге айына 7000 сомдон акча берет. Бул биз деген биздин квартплатабызга кете турган акча, санаторий, курорттордо лечение алгандарыбызга, дары дармектерге, көмүр алганга дегенде ошолордун баардыгынын акчасын 7000 берет. Мен ойлойм, азыркы мезгилде биздин айлыгыбызды эсептеп, Кыргызстандын экономикасын эсептегенде 7000 сом деле бул өтө эле чоң жардам деп ойлойм. Шаардык кеңештин депутаттарынан түзүлгөн туруктуу комиссия бүгүн калаанын балдар бакчаларын кыдырып, алардын санитардык абалы жана башка көйгөйлөрү менен таанышып чыгышышты. Барган жерлерде албетте кемчиликтер көзгө илинбей койгон жок. Мына ушул сыяктуу жетишпестиктерди депутаттар шаардык кеңештин кезектеги сессиясына алып чыгып, тийиштүү чараларды көрүүгө убада беришти. Кененирээк төмөндөгү сюжетте.
Жылдык иш-чараларды улай Ош шаардык кеңешинин депутаттарынан түзүлгөн комиссия кече күнү билим берүү башкармалыгынын жумушу менен таанышкан болсо, ал эми бүгүндөн тарта шаардагы бала бакчалардын абалы менен таанышууга киришишти. Алгач эле номер 10-чу топ жылдыз балдар бакчасына барууну чечишкен депутаттар эшиктин кире беришинен эле айрым көйгөйлөрдү айтып башташты. Ошондой эле балдардын тамактануучу жери, жата турган жайлары кароого алынып, санитардык абалга жооп бербеген жерлери байкалбай койгон жок. Жок, бүгүн көп алмаш керек да, мына жерден стол коюп туруш керек да. Числосуну? Ооба. А силерде окупайбы? Дагы деле айтып кетейин, мен сиздин жоктугу, көзөмөлдүн жоктугу көрүнүп турат. Эч кандай кепилдик жок бул жерде, жана аны спышка чыгып кетет деген эле даяр турат кезиңерде. Бала бакча деген өзгөчө бир кароого, өзгөчө бир тазалыкка ээ болуучу жай. Анткени жаш нарестенин ден соолугу алсыз болгондуктан ар кандай вирустарды тез кабыл алуу жөндөмдөрү бар. Депутаттардын айткан ар бир көйгөйүнүн негизине токтолуп, бул бала бакча жетекчилери мамлекеттин гана жардамын карап олтурбай, ар кандай гранттар менен иш жүргүзсө болорун белгилешти. Мындай сын пикирлерге бала бакча жетекчилиги кандай пикирде? Эмне дейм, балдар отуруучу, жатуучу бүт эле эмиректерибиз эскирген. Ошолорду жаңылапсак, анан кийин бүгүнкү Ош шаардык депутаттар, шаардык депутаттардан келген да, текшерип келгендер азыр дагы кемчиликтерди айтышты. Кемчиликтерди эме оңдонго аракет кылабыз. Азыр негизи подписчичине сизме боюнча 410 бала, а келеткен балдар 281-250 бала келет. Топ жылдыз балдар бакчасы 1975-жылы курулган. Абалы өзүңүздөр байкагандай жакшы эмес. Мамлекет тарабынан ар кайсы суммада акча каралганы менен балдар мекемесин жалпы капиталдык оңдоп түзөөгө жетпейт. Эмне акча төлөбүз да гарантова? Мындан кийинки кадам Асан Үсөн балдар бакчасында болуп, келген депутаттык комиссия балдардын курсагын тойгозуп жаткан тамак ашты көрүүгө кызыгышты. Нормага ылайык ар бир балага 10 граммдан эт жеш керек болсо, бышырылган тамак аштын ичине мындай өлчөмдө тийүүчү эт көрө албагандыгыбыз өкүнүчтүү кырдаал жаратты. Мындай көрүнүштүн катталуусуна эмне себеп деген суроонун жообун кызматкерлер төмөндөгүдөй түшүндүрүштү. Жок, нормага ылайыктуу эле тамак берип атабыз балдарга, эт жеп атат балдарыбыз, пирожки беребиз, оромо жейт балдарыбыз. Бирок эми ушул акча деле ошого соответствует деп атат да, 500 сом акча. Кандай эмне кылсам 500 сом акчага 3 маал тамак жейт. Биздин садик пирожкига дагы үлгүрүп атат, оромого дагы үлгүрүп атат. Постоянно макарон по-флотски, постоянно жумуртка менен болуп атат. Угушубузга караганда ар бир баланын тамак ашына 7 сомдон акча бөлүнөт. Чынында эле биз анан кайсы норманы талап кылып атабыз? Түшүнүксүз. Мындан сырткары бала бакча кызматкерлеринин айлык акысы деле асман чапчып кеткени жок. Кыскасы, айласыздан ар кандай көрүнүштөргө туш келүүдөбүз. Ал эми депутаттардын деле максаты текшерүү кылып, кемчиликтерин таап чукуш эмес. Аларга көмөк көрсөтүп, бюджеттен бөлүнгөн акчаны туура жумуштарга бөлүштүрүү болуп саналат. Албетте, бул азыр эми биздин максат бул жерге келип буларды текшерип же булардын бир кемчилигин табуу эмес. Биз тескерисинче буларга жардам берип, эмне кемчиликтери бар, эмне үчүн дегенде бүгүн биз мен билгенден аябай көп эл аралык уюмдар бар да, ушундай грант түрүндө ушундай бала бакчаларды ремонт иштерине, башка мебель, горк, техника салып берүүгө жакшы долбоорлору бар. Ошолор менен маалымат бөлүшүп алар мененчи. Ошол маселе жакын күндө биз бул сессияда бул маселе каралат. Кандай болгон күндө да балдарга татыктуу тарбия талап кылайык шарт түзүлүүсү зарыл. Качанга чейин бир орундукта эки наристебиз кысылып уктап, качанга чейин жеген тамагынын калориясы балдарыбызга жетишсиз бойдон кала берет. Бул багытта ар бир тургунубуздан тартып, тээ бийликте отургандарга чейин ойлонуу керектиги зарыл. Абай Нурбашевиков, Мирлан Урманов, Ош Бирим жаңылыктары. Кыргызстандын түштүгүндөгү аярлуу балдар үчүн 3 жыл аралыгында 98 долбоор элеттерде башталган. Ош Жалал Абад Баткен облусунун 55 айылдык округунда үй бүлөлөрдү жакырчылыктарын чыгарып, жаштар арасында жумушсуздукту азайтуу максатында түрдүү долбоорлор иш жүзүндө ашкан. Мындай маалымат бүгүн 3 жылдык долбоорлорду жыйынтыктоо маалында белгилүү болду. Долбоорлор Британиянын Кыргызстандагы элчилиги жана Бириккен Улуттар Уюмунун балдар фонду тарабынан уюштурулуп, өзгөчө айыл жериндеги көйгөйлөрдү азайтууга өбөлгө берет. Программанын негизги максаты 5 багытта: балдарды коргоо, билим берүү, саламаттыкты сактоо, социалдык саясат жана жаштар арасындагы маселелерди азайтууга арналган.
Туугандыгы тууралуу көлүгү жок балдар көлүк алганга мүмкүнчүлүк алды. Мектептен калып калган, мектепке бара албай жүргөн балдар мектепке кайтарылды. Ошол эле учурда 23 жаштар борбору ачылып, ошол жаштар борборунда балдар тил компьютер курстарынан жана ошондой эле граждандык активдүүлүк боюнча дагы көптөгөн курстарды өтүп атышат. Биз ошол жетишкендиктерди өзүбүз жеттик деп айта албайбыз. Себеби дегенде бул жерде жалпы коомчулуктун ошол 55 айлык өкмөттүн дагы салымы эң чоң. Полоткан азаттык үчүн күрөшкөн тарыхый инсан. Анын аты бир гана тарыхта калбай, ар бир кыргыз урпагы менен бирге жашоосу керек. Мындай идеяны көтөргөн илимий конференция Полоткандын кичи мекенинде уюштурулду. Анда өлкөнүн белгилүү тарыхчы илимпоздорунун 10 ашык илимий баяндамалары угузулду. Иш-чараны Кыргызстан элинин тарыхый мурас фонду жана Кыргыз тарых коому эл аралык бирикмеси, ошондой эле Диалогия Евразия платформасынын Кыргызстандагы өкүлчүлүктөрү уюштурган. Теманын улантысы Улукбек Сатыбалды уулунун материалында. Совет учурунда коммунисттик маанай ташкындап кыргызды кыргыз кылган тарыхый инсандарыбыз эл оозуна алынбай өчүп калуусуна жакын калган болчу. Бирок тарых бир күн өзүн далилин көрсөтө тургандыгын бүгүнкү мезгил ачыктап отурат. Полоткандын кыргыз үчүн жасаган эмгектерин баалоо өлкөбүз эгемендүүлүктү алгандан кийин гана жандана баштаган. Азырда бул аракет уланып учурдун чыгаан тарыхчылары чыгаан инсандардын атын көтөрүүнүн үстүндө иштеп келишүүдө. Мындай салкан инсандар Полоткан баш бектөндө окуш эмес. Алар ага караганда үч жолку социалисттин эмгектин баатыры ким? Кызылчада башка тармактарда ошондой эле имдегим мүмкүрөп Кремль имде десе ошонун баарына макул боло берген кишилердин баардыгын туулган күнүнө чейин билчүбүз. Бирок биздин кыргызды кыргыз кылган чыгаан инсандар жөнүндө Тарыхчы изилдөөчүлөр Полоткан жөнүндө илимий баяндама жасап жатып, кыргыздын чыныгы баатыр экенин айтышса, айрым изилдөөчүлөр Полоткан баатыр эле эмес, эзүүчүлүк доордон демократиялык коомго жетелеген лидер экенин ачыкташты. Улуттук фонундогу баатырлар деп айтты. Кыргыздын кечэ күнкү бүгүнкү тарыхында, жаңгырында. Bir uru menen ekinchi uruunu kagıştırıp soğuşkandardı dağı biz batırdır. Jürüyüş alar batır emes. Alar jumsak aytkanda Kırgızdın uluttuk bilimdiğine çıkkınçılar. Mana emi gana men uşunçalık sıymıktanam özünçö maktagandagı jakşı adamda mınday Демократиялык коомго жетелеген тарыхый инсандарыбыз көп болгону менен алардын эмгектери өмүр таржымалык кыргыз журчулугунда кеңири символикалык түргө айлана албай келет. Окуу жайларда инсан таануу предмети болгону менен аны кеңири жолго коюу учурдун негизги маселеси болууда. Азыр көбүнчө эле бир мааракке болбосо, бир даталуу бир күнү болбосо белгилеп башка күнү унчукпай койгон бир мода болуп калбадыбы? Керек болсо ушундай инсандарды жыл сайын, ай сайын, күн сайын эстеп, алардын өмүр таржымалына сабак алып, алардын мыкты сапаттарын келечек буунга берип, ошондой бир баатырлыкты көздөгөн, бир туура аракетти көздөгөн бир мындай бир сабак ала турган бир жолго түшө албай атабыз. Тарых унутулбасын, аны өчүрбөй сактоо бизди милдет деген Диалог Евразия фонду бүгүнкү өткөрүлгөн Полоткан жөнүндөгү илимий конференцияга жогорку салымын кошкон. Аталган уюмдун максаты өткөн учурда мекени, эли үчүн эмгеги сиңген инсандарды коомчулук алдына алып чыгуу. Кыргызстан улутунун, Кыргызстан бүтүндүгүн чыңдай турган ушул улуу кишилер таанытуу максатында долбоор иштелип чыгып, Тынчтык Бекчоров деген агай менен иштешип келатабыз. Бир эле азыркы мына Полот бийдин, Полот хандын өмүр тажрыйбасын эмес, бүткүл эле Кыргызстанда болгон бүтүн улуу инсандарды жарыкка чыгаруу, китеп кылып чыгаруу, ошондой эле коомубузга мүмкүн бир кино аркылуу таанытуу максаттарын көздөп
ушу боюнча иштешип келатабыз. Илимий тажрыйбалык жыйынынын соңунда бир канча сунуш пикирлерден негизги талкууга коюлду. Анда Кыргызстандын аймагындагы белгилүү ишканаларга жана көчөлөргө Полот хандын ысымын ыйгаруу керектиги айтылды. Кыргыз тарыхында өзгөчө революционер, чыгаан лидер катары аты калган Полот хан, башкача айтканда Исхак Хасан уулу, учурунда Когон хандыгынын колониясында турган, Кыргызстандын аймагында жашаган бир эле кыргыз эле эмес, татар, тажик, өзбек элинин боштондугу үчүн күрөшүп, өзүнүн өмүрүн жана эмгегин арнаган. Полот хандын эмгеги жана аты бүгүнкү күндө кыргыз тарыхында жогорку деңгээлде бааланып келет. Улукбек Сатыбалды уулу Кудайберди Дыйканов, Ош Бирим, Баткен облусу. Бүгүн Ош шаарындагы мектептердин окуучулары үчүн өзгөчө күн, анткени мындан алдын мектеп окуучуларынан түзүлгөн жаш тескөөчүлөрдүн жарышынын негизинде 10 мектептин окуучулары мыкты деген балдарга татышкан. Ал эми бүгүн Ошол калыптардын сынынан өткөн мектеп окуучулары жаш тескөөчү 2015 сынагына жолдонма алышып, жолдо жүрүүнүн эрежелерин май кызматкерлерине кандай жардам көрсөтүү керектиктерин чагылдырып берүүнү көздөшкөн. Таймашы кызы жүрүп калыптар тобунун чыгарган чечимине ылайык, 1-чи орунду номер 32-чи Жолун Мамытов, 2-чи орунду номер 53-чи Нышанов жана 3-чү орунду болсо номер 27-чи партсез мектептери багындырышты. Биздин жеңүүчүлөр буюрса, быйыл Бишкек орат, андан кийинкисин Бишкекте команда болуп, 18-нде 22-сине чейин буюрса Бишкекте өтөт, ошондо айтылат каяка барышы, өткөн жылдары Алматыга барган, Казакстанга, анан кийинкисинде Россияга деп айтылып аткан. Эми көрөбүз кандай команда болот, ошого карап чечилет. Азыркы күндө мына 2-чи этабында биз шаарда 2-чи этабын өткөрүп атабыз. Режиссер Садык Шерниаздын Курман Жандатка тасмасы АКШнын Калифорния штатында өткөн эл аралык кинофестивалда кош сыйлыктын ээси болуп кайтты. Көрүүчүлөрдүн сыймыгына татыган тарыхый кино мыкты тасма жана мыкты оператордук иш номинацияларынын баш байгесин багындырган. Аталган фестиваль апрель айынын 9-дан 17-сине чейин 32 өлкөнүн катышуусунда өткөрүлгөн. Тасма аркылуу ошол элдин дүйнө таанымы жана маданияты таанууга багытталган фестивалга көз карандысыз кинематографтар катышкан. Элгертеден бери эле элибиз нерселерин жомок аркылуу тарбиялап келген. Оозек айтылган легендалар балдардын инсан катары калыптанышына чоң мааниге ээ. Бирок айрым адистердин айтымында азыркы учурда элдик чыгармалардын орду бөксөрүп жаштар арасында өз кадыр баркын жоготуп баратат. Ошондуктан Ош облустук Надырбек Шамырзаев атындагы Курчак театры Сүтак чыгармасынын негизинде жаралган жомокту кичинекей көрөрмандарына тартуулашты. Жаныбарлар менен адам баласынын ортосундагы мамиле, достук, адамгерчилик, мээримдүүлүк, Сүтак пьесасындагы негизги түшүнүктөр. Элдик жомоктун негизинде жазылган Сүтак чыгармасы эрке болуп өсүп, ата-энесинин кадырын билбеген баланын тагдырын баяндайт. Айланасындагы бардык адамдарга корс мамиле кылган негизги каарман көпчүлүктүн нааразычылыгын туудурат. Эй, мен буларды асманда учуп бара жаткан жерлерден атып алдым. Эй, калпайтпай эле. Барчылыкта өсүп жашоонун кыйынчылыгын көрбөгөн бала табигатка да орой мамиле жасайт. Акыр аягы ата-энесинин да нааразычылыгын жаратып, энесинин каргышы менен Сүтак чымчыгына айланып, бир тамчы сууга зар болуп, эн талаада жалгыз калат. Капагылдым айынан эркеликтин. Айланайын атаке, кечири гүл, кечири гүл. Жүрөгүм жумшак сенин. Тезирээк эле кечеди дей. Тамчы, тамчы Сүтак. Сүтак. Балаң эрке болсо ошончолук деңгээлде каргагын келбейт да, а бизде илгеритен калган легенде да бул ушул нерсеге ошол бала эрке тайыз эрке тентек бала ошол нерсеге деңгээлге жеткиргендиги үчүн ошол бул эми балдарга ошончолук биз таалим тарбия берип атабыз да, ошончолук тентек болбогула, акыл эстүү болгула, ушунчалык каргышка жетпегиле деген мааниде. Чыгарманын авторунун айтымында Сүтак пьесасы 2005 жылы жаралып, быйыл гана көрүүчүлөргө тартууланып жатат. Кыска чыгарманын негизги максаты жаш балдарды табигат менен таттуу мамиледе болууга үйрөтүү. Пьесанын дагы, спектакльдин дагы максаты биздин айтайын дегенибиз көрөрмөндөргө жаштарды, жаш балдарды, бөбөктөрдү ата-энени сыйлоого, жаратылышты коргоого, жан жаныбарларга аяр мамиле жасоого үйрөтүү.
Çıkarmanın spektaklığa aylandırıp, sahnaga Kurçak Tiyatrı'nın aktörleri alıp çıkan. Jalpısından 5 kızmatker Kurçaklardın da adamlardın da rolünü oynaydı. Bir aydın tegereginde jaralgan sahnalı körünüştün tüyüşügü az emes eken degen belirleşken jaratuvçulardın aytımında. Mından keyin piyesa köçmö türdö şaardın aymaktarın jana rayondordu kıdırat. Em buyursa mına elge körsötüp körüçülörübüzgö jomok jagıp atat kişinekey dostorubuzga. Jakında dagı rayondorgo büt şaardık mektepterge tegiz dagı kıdırıp ушул жомогубузду тартуулайбыз. Спектакль Юзофош коомдук бирикмеси тарабынан каржыланып, шаардагы мектептердин жана бала бакчалардын тарбиялануучуларына акысыз көрсөтүлүүдө. 3 күндүн ичинде 9 мектептин башталгыч класстарынын окуучулары пьесаны Ош улуттук драма театрынын чоң залында көрө алышты. Жалпысынан биз бир азыр 1000ден ашык окуучуга көрсөттүк. 3 күндүн ичинде 1000ден ашык окуучуга көрсөттүк. Анан негизинен бул балдар бакчаларынын чоң тайпаларына анан кийин башталгыч класстын окуучуларына арнап даярдалганда негизи биздин көрүүчүлөр ошолор. Чыгарманы баштан аяк көрүп отурган бөбөктөр спектакльдагы баардык көрүнүштөрдү жүрөгү менен кабыл алып, жакшы көрүнүшкө шатырашатмаган кол чаап, жаманына кайгыруу менен карап отурушту. Актёрлордун чеберчилигин эске албаганда балдар бул жолу өздөрү үчүн чоң сабак алышты. Жаш балдар акылдуу болуш керек экен, эстүү болуш керек экен, ата-энесине сөзүн угуш керек экен, тилин алып эрке бала болбош керек экен. Ошол эненин сүтүн акташ керек экен, жакшы болуш керек экен. Шоктон болуш керек. Дагы? Бейла болуш керек. Шоктонсо эмне болот экен? Чымчык болуп калат экен. Адатта кыргыз элинде уядан эмнени көрсө учканда ошону алат деген кеп бар. Ата энесинин берген тарбиясы баланын инсан катары калыптанышында чоң орду бар экендиги талашсыз. Андыктан технология өнүгүп, жаштардын баары телефон менен компьютердин башы чыкпай жатканда эзелтен сакталган жомоктор аркылуу тарбия берүү жакшылыктын нишаны болуп эсептелинет. Кенжебек Маматсадыкова, Улукбек Нарматов, Ош Берим жаңылыктары. Сиздер Ош Берим жаңылыктарын көрдүңүздөр. Алдыда аалам алкагында болуп жаткан окуялар менен таанышалыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Жагымдуу жаңылыктар менен учурашалы.